Ассалому алейкум, урматтуу биздин Нуртайзе YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Мен бүгүн сиздер менен эртең менен жасалуучу буттардын тарамыштарын чоюучу көнүгүүлөрдү жасап, окуучумдун шакиртимдин жардамы менен сиздерге көрсөтүп берейин. Оору неме, кытайда сөз бар да, кытайда «Тренировка буттан башталат» деген сөз бар да. Эмнеге андай дейт деп мынтип ой жүгүртө турган болсоңуздар, мына, оорунун баары буттан башталат экен буюрса. Себеби буттарда ошо тарамыштар катып калып, таман катып калып, анан ошондо адамда меридиан деген нерсе бар да, 12 меридиан. Ошол меридиандар жабылып калып туруп, анан ошонун айынан анан оорулар келип чыгат экен. Биз качан буттардагы тарамыштарды чоюп, таманга массаж жасаганыбызда, анан ошол оорулардан сакайсак болот экен да. Азыр карап туруңуздар, эми бутту ушундай түз коюп туруп, түз коюп туруп, 90 градуска салып коебуз. Ушул жерде мына түз турат, буттун башы өзүбүзгө тартылып турат. И мына жамбашты бери жака алып келебиз. Эми кол мындай турат, мына жерде кол эмне, и мына жамбашты алып келебиз, кайра ачабыз, дем чыгарып, дем алабыз, дем чыгарып, дем алабыз. Ушуну 10 жолу жасайбыз. Кээри көбүрөөк алып келебиз. Мындай капталдагы тарамыштар тартылат да. Азыр сиздерге бир азыраактан эле көрсөтүп берейин. Күнүгө ошол 10 жолудан жасаш керек. Ушуну 10 жолу жасагандан кийин анан колду тизенин үстүнө коебуз. Тизенин үстүнө коюп туруп, ийекти бери жака түшүрөбүз, көтөрөбүз, дем тартып түшкөндө дем чыгарат. Азыр беш жолдон жасап коелу. Өзү күнүнө 10 жолдон жасасаңыздар болот. Ушунун алты көнүгүүсү бар. Бир эле бут басканда алты көнүгүүсү бар. Беш болдубу? Эми бул кол каршы кол келет. Бул жерден кармайбыз, бул колду артка алабыз и мынаны бурайбыз, дем алып, дем чыгарабыз. Кери жана резинанын чогундой кылып жасаш керек да, кыска кыска жасабаш керек. Чоюп жасайбыз. Үч, төрт, беш. Ушуну бүткөндөн кийин, 10 жолдон жасагандан кийин, мынтип жок дегенде 5 секундтан кармап койсок дагы болот да, жакшы эле. Бул үчүнчүсү болду да. Эми буттун башын кармайбыз. Буттун башын тартканда баш түшөт, буттун башын кое бергенде баш көтөрүлөт. Тартабыз, дем чыгарганда тартабыз. Бул буттун мына жерлериндеги тарамыштарды түшөт. Мына беш, кармап турабыз ушул жерде дагы болду. Эми буттун башын бери бурабыз, мына буттун башын бери бурабыз, колду эки жакка ачабыз, мындай кылабыз. Түш деген мына бул түз туруш керек эле. Мына колду асманга түртүш керек, себеби мынаны бери мына алып келиш керек да. Кайра өзүнө келебиз. Вдох, выдох, дем чыгарабыз. Бери келгенде дем алабыз, дем чыгарабыз. Үч, төрт. Сиздер 10 жолудан кем жасабайсыздар. Беш. Кармап турабыз. Ушул жерде кармап туруш керек. 5 секундтан кармасаңыз эле жетет, болду. Эми ушул жерден карап турабыз. Мына согончокту жылдырбайбыз, аркага кетпейт, буттун үчүн сыртка алып келебиз, тегеретебиз. Колду ушу белге коюп алсак болот. Чалкалайбыз. Чалкалаганда бул мына буттун алдыңкы бөлүгүнө, ушу чалкалаганда сөзсүз түрдө моюнду кошо алып кетиш керек. Жөн эле аркага отуруп койбойт да. Мына жерди көп алып кетпейбиз, жамбашты көп алып кетпейбиз. Мостикке тургандай чалкалап койгондо, мына бутка алдыңкы бөлүгүнө күч келет да. Үч, төрт, беш. Кармап турат, болду. Түшүрөбүз, бутту бошотобуз. Ошо чыңалган буттарды экөө тең бошотуп, кайра турабыз. Кайра туруп туруп, экинчи сол бутта салабыз. Ушул эле азыркы эле көнүгүүнү экинчи бутка жасайбыз. Кеттик, жасайбыз. Мындай турат, кеттик, кирип жасайбыз. Көп көп келет. Беш болуп, кармап турабыз, болду. Тизеден кармайбыз, түштүк. Эки, түрттүк. Бут дайым өзүбүзгө тартылып туруш керек. Эки, вдох, выдох. Үч, төрт, беш. Кармап турабыз, болду. Эми мына кол каршы кол келип кармаш керек. Арканы артка алабыз, кийин бир. Алып кеткенде дем тартабыз, бияка келгенде дем чыгат. Эки, үч, төрт, беш. Кармап турабыз. Болду. Эми буттун башында тартабыз. Мына кызыл ашык, түшүндүрүң мынаны. Мына кызыл ашык бүктөлүш керек да, кайра бияка келет, кайра бияка тартыш керек да. Ушундай болуш керек. Тарта, тизе түз туруш керек. Экөө келет, кайра экөө арка келет. Эки, үч, төрт, беш. Кармап турабыз. Бери карай эми мынаны кетип жасайбыз. Бир, эки, үч, төрт, беш. Кармап турабыз. Болду. Арканы карай. Соончок жылып кетпеш керек да, соончокту аркага бурбаш керек. Буттун үчүн сыртты көздөйт. Бут бир аз алысыраак койчу. Жасайбыз. Бир, эки, үч, төрт, беш. Бошотобуз. Мынаны жасап атканыңызда карап туруңуздар. Мынаны мына жака көп ачыш керек да мына. Кармап турат. Ушул алты көрүгүсүндө буттун алты жерине таасир этет. Мына азыр буттун мындай кырларына көбүнчө таасир этет да ушул нерсе. Мына ушул көнүгүүлөрдү күнүнө үзбөй, эртең менен сөзсүз түрдө жасаш керек. Ким ушул буттарды чөйүп турган болсочу, көп оорудан алыс болот да. Анан азыр ушул жерден карап туруңуздар мына. Ушул жерден көпчүлүгү мына жака буруп ийишет да, согончокту буруп ийишет. Согончокту бурбаш керек, буттун башы сыртка алып кетиш керек. Сыртка алып кетип туруп, анан муну тигиретесиң. Анан ушул жерден анан чалкаласың. Сөзсүз түрдө бошотуш керек.